платформа АДС при президенте Кыргызской республики. И когда мы запускали эту платформу, мы тоже давали пресс-конференцию. Платформа называется «За честные и справедливые выборы, за честь и достоинство страны». Вся работа нашей платформы была направлена, чтобы до 28-го провести такую информационно-разъяснительную работу среди граждан, среди избирателей. И эта работа шла по всей республике по разъяснению новых правил проведения выборов в Жогорку Кеңеш и объяснить, в чем принципиальная разница выборов прошлого года и выборов в Жогорку Кеңеш этого года. И самый главный посыл, который мы хотели донести до каждого избирателя, до каждого гражданина республики, что каждый избиратель своим голосом несет ответственность за будущее страны. Поэтому наша платформа называлась «За честь и достоинство страны», что каждый избиратель ответственен за свой голос и что его голос является решающим. И самое главное, мы проводили мониторинг, рассматривали жалобы, которые нам поступали на нашу платформу, на горячую линию, на сайт АДС КГ и Честно КГ. Работали мы тесно с правоохранительными органами, с Центральной избирательной комиссией. И самое главное, нам нужно было промониторить и быть уверенными, что агитационный период проходит спокойно, люди понимают свои права, люди берут на себя свою ответственность за себя и за будущее страны. И в день голосования, 28-го, ситуация была очень ровная, спокойная по всем регионам. И чтобы после 28-го не было никаких, скажем так, волнений, потому что это стало как бы нашей практикой в стране, что обязательно выборы сопровождаются какими-то волнениями. Но выборы есть выборы, это на самом деле конкуренция, соперничество, и всегда будет сторона, которая согласна, и сторона, которая не согласна. Но мы давали такой месседж и политпартиям, и кандидатам по одномандатным округам, что учитывая, что для страны нужна стабильность, принять итоги выборов, поздравить своих конкурентов и все-таки доверить народу, потому что сейчас, обычно мы всегда говорим вопрос доверия народа к государственным органам, да? А здесь сейчас должна быть доверие от участников выборного процесса к итогам голосования, к выбору народа, потому что народ на самом деле сделал свой выбор. И в день голосования мы проводили экзит-пол, это был не совсем экзит-пол, но это был опрос, где мы спрашивали каждого, не каждого гражданина, а людей, которые хотели и согласны были дать интервью о ситуации в регионе, во-первых, выполнили они свой долг перед страной и как они проголосовали. И во время работы платформы были созданы еще странички, региональные странички АДС, 7 страничек в социальных сетях, в Фейсбуке и в Инстаграме. И все эти обращения и вообще все мероприятия, которые проводились в рамках платформы, они загружались на эти страницы. И вы можете открыть любую страницу и увидеть эти итоги опроса в виде обращения, где избиратель говорит о том, что давления не было, что пришли голосовать в соответствии со своей совестью, со своей ответственностью, что выборы проходят активно, потому что на самом деле пришли те, которые реально болели за страну, и что все спокойно в регионах, и люди очень радовались, и они чувствовали, что правила игры поменялись. И то, что правила игры поменялись, и более такие жесткие требования были предъявлены к государственным органам местного самоуправления, так и к политическим партиям, так и одномандатным кандидатам. И это чувствовал народ как во время агитационного периода, так и в день выборов.
Ну вот, коротко у меня все. Я буду рада ответить на вопросы. И вот если мы дадим международному наблюдателю. Хорошо. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер, урматтуу катышуучулар. Антикоррупциялык ишкердик кеңеш өзүнүн астында ошол таза жана адилеттүү шайлоо үчүн, өлкөнүн ар намысы үчүн деген платформаны демилгелеп, ошол шайлоонун таза, айкын жана адилеттүү өтүшүнө ошо бир айдан бери чоң эбегейсиз иш алып барды да. Бул иштин эң негизги максаты ошо биздин шайлоочулар ошо шайлоо процессинде таза, өзүнө керектүү, өзүнүн аң сезими менен тандаган талапкерлерине жол тоспостон, же болбосо кандайдыр бир админ ресурс болобу, же болбосо дагы бир кандайдыр бир мыйзамсыз чаралардан сырткары болсун деп, ошол шайлоочулардын аң сезимине болгон бир иш аракеттер болду да. Анда тышкаркы биз ошол ишти жалгыз гана Бишкек шаарында эмес, жалгыз гана бир интернет же болбосо бир ушул интернет түйүндө эмес, биз аны дагы региондордо ар кандай тегерек стөлдөрдү уюштуруп, ар кандай чогулуштарды уюштуруп, ар кандай флешмобдорду уюштуруп, ошо негизги шайлоочулар ошол шайлоого 28 ноябрда өзүнүн мындай жүрөгү менен шайлоого шарт түзүлгөндүгүн көрсөтүп, ошону бир мындай колдоо иретинде, президенттин ошол саясатын колдоо иретинде биз да ушул платформаны түздүк. Биздин платформага чындыгында көптөгөн арыздар түштү, ар кандай уюмдардын, жөнөкөй жарандардын ошол тиги же бул талапкердин ишмердүүлүгүнө, иштигине, анын ошол кылган ишинин мыйзамдуулугуна ар кандай бизге арыздар келип түштү. Биз ошол арыздар менен баш райком менен тыгыз байланышта иштеп, бүт ошол түшкөн арыздардын баарын ыкчам түрдө жөнөтүп, БШК тараптан ошол биздин барып түшкөн арыздарга дагы реакция болуп, алар тараптан дагы көптөгөн мындай иштер да болду да. Эми чындыгында мындай иш аракет, мындай платформа, мындай карап көрсөк, 30 жыл болобу, 20 жыл болобу, акыркы жылдары шайлоо процессинде мамлекет тарабынанбы же кандай бир коомчулук тараптанбы болгон эмес. Ошону биз деген демилгелеп, ошол жаштарга, жаш мындай активдерге ошол сенин тандооң, сенин келечегиңди, жалгыз сенин гана келечегиңди эмес, ушул өлкөнүн келечегине зор салымды кошот деген ураан менен негизги ушул башат болгон да. Көптөгөн жакшы мындай маанайлар болду. Жаш биздин активдүү уул кыздарыбыз ушундай демилгени жакшы тосуп алып, өздөрүнүн аймактарында, региондордо, область менен райондордо айылдарга чейин ушул платформанын негизги максатында жеткирип турду да. Анан ошол 28-ине чейин биз ушул ишти кынтыксыз бир ай бою иштедик. Ага өзүңүздөр да күбө болдуңар. Ушундай биринчи жолу болду. Бишкек шаарындагы ар кайсы жерлеринде ушундай бир флешмоб, митингдер өттү. Эң негизгиси ошол шайлоочулардын аң сезимине мындай көңүл буруп, ошо шайлоосун туура тандоого шарттын түзүп, ошо жүрөк менен тандоосуна деген чакырыкты биз кылдык. Буга чейин мына Нурип Алиевна айтып кетти. Кыскача ушундай маалымат, суроолоруңуздар болсо, биз жооп бергенге даярбыз. Рахмат, пожалуйста. Добрый день. Я в первую очередь хотел бы на самом деле отметить, что значительные изменения претерпело законодательство избирательное в республике с событий прошлого года. И на самом деле эти изменения, они позволили провести, на мой взгляд, самые честные выборы за последние, возможно, несколько лет. Очень хочется верить в то, что эти выборы будут такими крупными, последними за ближайшие 5 лет. Но я уверен в том, что данное избирательное законодательство, которое вновь сложилось, позволит проводить не менее честные выборы не только на государственном, но еще и на муниципальных уровнях.
Но в этом всем большом проекте под названием «Выборы» всегда важен такой термин «легитимность». И легитимность нужно всегда защищать. И я хочу сказать, что с достоинством проект и Нурипа Алиевна, мне кажется, выполнили ту задачу, которая ставили перед собой, о том, что необходимо, во-первых, действительно разъяснить гражданам и избирателям о том, как голосовать в новых условиях. И новый бюллетень, он внес значительные коррективы вообще в понимание процесса избрания, конкурентности выборов, конкурентности партий, конкурентности кандидатов. И второе, это защита, может быть, так сказать, защита от адмресурса и подкупа, которая стояла на первом месте на всем протяжении этой избирательной кампании. И именно за счет этого нужно было соблюсти вот эту честность, чтобы избиратель понял о том, что подкуп и вообще продажа своего голоса – это путь в никуда, это путь в неизбежность, и опять республика пошла бы по кругу, по которому до этого ходила. Но в целом я хочу отметить, что посетив многие участки и в городе Бишкек, и в других соседних регионах, хотелось отметить спокойствие проведения выборов. Действительно было видно, что граждане сознательно шли, никто никого не гнал, не подвозил автобусами, не стояло там машин с банкнотами, которые раздавались всем приходящим на избирательные участки. Действительно, голосование шло настолько открыто, и волеизъявление избиратели даже проявляли с чистым пониманием в глазах, как мне показалось, чисто с психологической точки зрения, с чистым пониманием о том, что действительно они голосуют за будущее страны. И хочется отметить, кстати, работу избирательных комиссий и самой Центральной избирательной комиссии, которая смогла организовать вот этот вот весь процесс сбора данных, его формирования в открытый доступ и предоставить доступ практически каждому избирателю, удостовериться в том, что его голос учтен. И даже посмотрев на избирательные участки, на участковой избирательной комиссии, при мне не было ни одного скандала, какие обычно бывают между наблюдателями и участковой комиссией, когда наблюдатели от большого количества партий, их было 21, и кандидатов было очень много, постоянно ищут какие-то причины, чтобы создать какой-либо конфликт. Но при этом конфликтов никаких не было, и во всяком случае на тех участках, на которых я был, не было зафиксировано никаких нарушений, тех, которые могли бы повлиять на результаты волеизъявления. Мои коллеги, также наблюдатели, которые присутствовали на других участках, также отмечали спокойный ход выборов. И по факту мы можем сделать выводы. Весь наш пул наблюдателей, я думаю, что мои коллеги из числа 700 с лишним человек, которые приехали сюда, могут откровенно заявить и честно, с открытой душой о том, что действительно выборы в Кыргызстане прошли наиболее честно. Үгіт башталгандан бери, 28 ноябрга чейин, 28-нде дагы анча-мынча арыздар түшкөн. Биздин ошол сайтта, Честно KG деген сайтта 206 ошо арыздар түшкөндү көрсөтүлүп турат. Анан регион боюнча канча түштү көрсөтүлүп турат. Анан ошол баардык арыздар ЦИКка жөнөтүлгөн. Анын ичинен 4-5 арыз укук коргоо органдарга жөнөтүлгөн. Ички иштер министрлигине, анан ГКМБга жөнөтүлгөн дагы бир арыз бар. Көбүнчө мындай арыздар түшкөндө, мен ошол тегерек столдорду биз региондордо өткөргөндө, ар бир арыз ошо региондо болуп аткан иштер боюнча ошо тегерек столго биз деген ошо МВДдан деле, анан бүт
акимчиликтерди, жергиликтүү органдардын өкүлдөрүн чакырып, ЦИКтин өкүлдөрүн чакырып, ошо менен ошол арыздарды да талкуулаганбыз да. Эми мындайда кээ бир арыздар мындай негизсиз болуп, бирок 2-3 арыздар мындайда ошакта биякта бирдеме болуп атты эле, ошону карап бергиле деген арыздар да түшүп атты да. Бирок ал кайсыякта экен, то есть мындай анонимный да арыздар да келип атты. Мен бул арызды уже мурун деле ошо прессага айткам. Бизде деген мындай дачалар деген бар. Сокулукта, Аламединде, Ысык Атада, Токмокто, Бишкектин четтеринде ошо дачалар населенный пунктка кирбейт да. Алар ошо илгертелен дача болуп калган да. Дача деген это туруксуз жашабаган жер да. Бирок аякта үйлөр курулуп, ала туруксуз жашаган жарандар бар да ошоктачы. Анан деген алар ошо населенный пунктка кирбегенден кийин жылда эле ошол келип ошояка деген үгүт учурунда же акимчиликтен, же жергиликтүү кеңештен, же партиядан келип, силер ушул кишиге, ушул партияга добуш салгыла, анан биз силерге деген медициналык камсыз кылып беребиз, анан балдарыңарды мектепке алабыз деген болчу экен да. Анан ошо бир арыз ошо түштү 3 дача боюнча. Биз аны сразу эмеге бердик, акимчиликке бердик. Ошо Сокулук, анан Аламедин, анан Ысык Ата район 3 райондан. Анан ушул үгүт компаниясында, үгүт учурунда анан бул шайлоодо ушул дачаларды уже населенный пунктка киргизгенге биз деген кабинет министровка да жибердик. Эмне дегенде бул шайлоо учурунда чечилчү вопрос эмес, бул деген туруктуу чечилчү вопрос да. Бирок ошол жарандарыбыз ошондой укук, шайлоого барган укук болуш керек. Эч кимден көз каранды болбош керек да. Эч ким келип акимчиликтен болобу же мугалимдер же врачтар келип ушуга шайлагыла деген болгон жок да. Бирок алар айтты, ошо биздин укугубуз бар болуш керек, анан ошон үчүн бизге ушул маселени чечип бергиле депчи. Анан экинчи чоң арыз ушул партияга түшкөн арыз болду. Ал арыз боюнча ЦИКтан биз көчө эле жооп алдык. Аякта штраф менен штраф салыныптыр. Бирок биз азыр мен эмне деп айткым келет. Кээ бир арыздар бар, бүгүнкү күндөгө чейин жооп берилбеген. Эмне дегенде аякта иштер министерство МВД өзүнүн иштерин жүргүзүп атат. Анан ошо РППга катталган иштер, алар деген сотко кетиш керек. Мындайда бүгүнкү күндөгү ушул мыйзамга карата 28 өтүп кетсе деле ошол эң акыркы чекит кое элек убакка чейин ошол арыздардын баары каралып чыгып, анан аякта негиз бар болсо, же кандидаттанбы, же ошо саясий партиянын мындай кылмышы такталса, ошо мыйзам боюнча ошо партия же кандидат шайлоодон алыныш керек. Ошондой мыйзам бар бүгүнкү күндөчү. Анан биз өзүбүздүн ушул мындай информационный компания платформанын ишинде алкагында элге жеткиргени аябай мындай көп ишти жүргүздүк да. Ушул иллюстрация деп, билесиңер, былтыр деген октябрда эл ошо иллюстрация болсун деп чыгышкан. Бул ошол октябрдын бир ураны болчу да. Эми деген ушул президент айткандай иллюстрация ар бир шайлоочунун колунда. Өзүңөр таза кишилерди алып келгиле. Мен ошол эми мыйзамсыз байыган кишилер деп атсаңар, Кыргыздан кичинекей эле да, ар бир кишини кандай байыган, кандай жумуш жасаган билет да. Ошон үчүн эл арасында ушундай кишилерди айтып атсаңар, аларга өзүңөрдүн добушуңарды бербей койгула деп эле президент ачык айкын айтып чыккан. Биз дагы ошону элге түшүндүрүп аттык бир четинен. Экинчи четинен биз айтып аттык, ошо подкуп голосов, добушуңарды саткан бул кылмыш. Мыйзамда, ошо кылмыш мыйзамда бар. Саткандагы, сатып алгандагы бул деген кылмыш ишке, кылмыш иш
иш менен каралыш керек деп, ошон үчүн деген биз айтып аттык, канча акча албаңар, албайсыңарбы, там канча экенин билбейм, бирок 2,5 жыл өзүңөрдүн өмүрүңөрдү мындай эмеге чаппагыла депчи. Жок, ошол запка чаппагыла депчи. Эмне дегенде, ошол паракорчулук статья менен 2,5 жыл бул минимум соттолушу мүмкүн да. Ошон үчүн бул дагы бир чоң жоопкерчилик. Ар бир жарандын, анан ар бир добуш берип аткан биздин жарандардын. Платформанын ишинде регион боюнча, Бишкек боюнча 2,5 миң ошол жаштар катышышты, ошолор иш алып барышты. Эми бүгүнкү күндө биз айтат элекпиз, биз мындай өзүбүздүн койгон максатыбызга жеттик деп, эмне дегенде биздин ошол опросубуз көрсөттү да, чын эле эл өз аң сезими менен барып түшүнүп, анан барып шайлоого барганын.